Kon turmuş madaniyattagı akırkı jaŋalıktar menen habardar boluu üçün sözsüz türdö биздин мына ушул Супер ТВ YouTube каналына катталыңыздар. Азыр катталып элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, коңгуроондагы басып коюңуздар. Баарыңыздарга дагы бир жолу салам. Сиздер менен мен Айжан Нурманбетова, бийиктикте берүүсү, түз алып берүү. Ал эми коногубуз болсо, сиздер көптөн көп күткөн, сиздер суранган бул ырчынын маегин чындыгын деле көптөн бери күтсөңүздөр керек. Коногубуз болсо, ырчы Каныкей. Саламатсызбы? Чынында сураныштыбы? Ооба, аябай сурашкан. Бизде жанагы YouTube-та астында комментарийлер болот го. Ошолорду окубайсыз. Айтсам окубайт экен. Эң биринчи эле биз сурообузду ушундан баштадык окшойт э. Негизи эле комментарийлерге такыр көңүл бурбайбыз. Эми карап коем, бирок эч убакта мындай аябай ага мындай жектенип карабайм да. Убактым деле болбойт, кээде окуп коем эми элдин көзү көз да. Турасы туурадай, туура эмеси туура эмес деле болуп калат. Ар кандай мага деле анчейин маани бербейм да. YouTube менен өзүңүздүн Instagram баракчаңызга дагы комментарий. Кээде окуйм эми, бирок жаман жазылса деле өчүрбөйм да. Тура берсин деп ойлойм, анткени ар бир адамдын пикири болуш керек, ал пикир жашаганга татыктуу деп ойлойм. Биз дароо эле комментарийге токтолуп кеттик го, азыр болсо өзүңүздүн көрүүчүлөрүңүз менен учурашабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ жалпы жамааты жана көрөрмандар, аябай кубанычтамын, мага дагы абдан кызык. Ооба, биз дагы кубанычтабыз. Каныкей айым, мынакей сизди болсо ар кандай образда көрүп көнүп калганбыз, бүгүн болсо мынакей сары чачта көрүп атабыз. Бул образга өткөнүңүзгө аз эле убакыт болсо керек. Негизи эле образыңызды бат-баттан алмаштырууну жактырат экениңизди билебиз. Ошондо бул канчанчы образыңыз болуп калат? Мен чынын айтсам бул канчанчы образ экенин билбейм, бирок ошо образдан байкап калдым, негизи өзүм мындай коркпойт экенмин да алмашуудан, же болбосо кээ бир адамдар болот го, бир принцип менен эле жашап ошонун ичинде рамкадан чыкпай. Мага ал нерсе жакпайт, мен кандай үйдөн деле ошондой да, үйдөн деле буюмдарды мындай орун алмаштырып кандайдыр бир атмосфераны берген жакшы көрөм. Ал эми образда болсо мындай эч качан корккон эмесмин да, мисалы кандай болуп калам же мындай ошол жашап аткан мезгилимде, жашап аткан жаш курагымда, күнүмдө кандай болсо азыркы чейин ойлонуп мындай таң берип карай берем да. Эсеби жок, эсеби деле жок болуп улана берет болуш керек деп ойлойм. Ар бир образыңыз өзүңүзгө жакын жагабы, же болбосо ошол өзгөрүүдөгү ошол образдарыңыздын ичинен кайсыңыз көңүлүңүзгө жакыныраак болду? Негизи образдарды жагат деп айта албайм, бул менин оюмча ошол убактагы ошол сезимдеги жашоо деп ойлойм да. Бирок кээде азыркы жашым менен артыкка мындай кылчайып карасам, кээ бир образдарым ии мен ушундай белем деп мындай өзүмө албетте карайм, бирок мунун баардыгы иш жүзүндө болгонун жана мунун баардыгы проект болгонун мен билем. Бул баягы актер жана актриса деген сыяктуу да. Мисалы актер ал оюнду ойнойт да, ал мисалы ошо менен өмүр бою жашабайт да. Бул жерде бир башка өзгөрүш бар дейм да. Бул мен үчүн мындай кесип катары деп ойлойм да. Ал эми элдин эсинде кайсы образың менен көбүрөөк калып калдым деп ойлойсуз? Менимче албетте баягы калың каштар э? Ооба, албетте эң алгачкы менин образым ошо продюсерімдин көрөгөштүгү, тапкыштыгы менен ошо эл алдына чыгарган мындай кара бир мындай э мындай бунт сыяктуу болгон бир образ болгон деп ойлойм. Анан ал деле жаман эмес, ошол убакта, ошол мезгилде аябай актуалдуу болгон, элге жаккан. Эми ар кандай пикирлер болгон, мен менен кошулбагандар деле болгон, бирок бул деле элдин болсо өзүнүн мындай табияты, өзүнүн мындай өзүнө кабыл алганы да, анын эмне дегим келет, ал деле мезгилдер өттү, бирок мен ошол кара образ менен өмүр бою калып калуу бул эми туура эмес деп ойлойм да. Анткени адам деле картаят, же болбосо бир мезгил бүтүп башка мезгил келет деген сыяктуу, бул деле баягы жылыш бар да, табиятта жылыш болгондой адамда деле жылыш болуш керек. Анан бир нерсе менен калып калуу менин оюмча бул андай туура эместен дагы ага жагдай өзү туура келбейт деп ойлойм. Жан дүйнө өзгөрүүнү каалайт э. Сиз болсо өзү негизи эле мындай кара түскө жакын экениңизди билебиз, мисалы кара түстөгү кийимдерге. Ар кандай негизи ар кандай кийимдер бар менин гардеробумда, бирок бүгүн силерде мындай
олуттуу маек болгон соң атайын көрмөндөр арасынан да эмнеге де классикалык түстү тандадым жана чачымды жайбай кичине иреттенип мындай атайын даярдан келген. Мыкты. Чачыңызга токтолсок, негизи көп жылдан бери кара түстөгү чач менен жүргөнсүз. Азыр болсо өзүңүз көргөндөй эле сары түстөгү чач, бирок сизге аябай жарашып тур. Менден комплимент болсун. Рахмат. Негизи айымдарда мындай го чачыбызды кичине кырктырып койсок, же болбосо чачыбыздын түсүн алмаштырып койсок, кичинемде өзгөрүү болот, же болбосо жан дүйнөбүздө бир өзгөрүүлөр болгондо сырткы келбетибизди дагы өзгөртүүнү каалайбыз го. Сизде кандай? Мен оюмча сары түскө өтүшүңүз тууралуу кененирээк. Менде мисалы бир кандайдыр бир жан дүйнөм өзгөрүүнү каалаганын байкадым. Анткени бир түс менен жүрө берүү деле мындай кызыксыз деп ойлойм да. Бул түскө жөн эле өтүп кеттим, бирок менде мындай нерсе жок да. Мисалы кандай десем, мындай чечкинсиз болуп анан бир нерсеге араң мындай чечкиндүү болуп өткөн нерсе менде андай жок. Бул мындай мага эми аябай коркунучтуу жаман нерсе болгон жок, жөн эле өтүп кеттим. Эч мунун себеби жок, эч мындай кандай десем, мындай өзгөрүүнү каалабыз. Балким азыркы тапта мен ушундай өзүмдү сезип жаткандырмын деп ойлойм да. Бир эки ай мурун кичине эмне 2-3 ай мурун көрүп байкасам керек эле мен кичине салмак кошконсуз, азыр болсо кайрадан эле арыктап кетипсиз. Кантип арыктыңыз? Негизи мындай болду да, мен ушу күйөөгө тийгенден кийин балдарды төрөгөндө баардыгы эле түшүнсө керек, жаш энелер, баардыгы эле энелер түшүнөт. Адам өзгөрбөй койбойт экен, кээ бирөө арыктайт, кээ бирөө аябай толуп кетет экен. Мен мисалы бир аз толдум. Эне болуш деле негизи оңой эмес да, эне болуш, эненин түйшүгү оор. Анан менде чындыгында мындай кыз кезиме караганда толуу болду, бирок акыркы учурда мен ушундай бир нерсеге кабылдым да, эттен баш тартууга туура келди. Анткени өзүмдүн организмим ошо этти кабыл албай калды да. Бул мен муну түшүндүм. Белоктун алыс. Ооба, мисалы жумуртка, эт кошулган тамактарды, мисалы ошо такыр жей албай калдым да. Мунун себеби кандай деп өзүм дагы аябай көп ойлондум да. Анткени эч качан диета кармаган, же болбосо бир келбети үчүн аябай бир коопсузданган айымдардан эмес болчумун да. Кандай болсом ошондой кабыл алчумун, бирок эми болчу жашоодо мындай. Эми билесиз да, эт көп эле зыян экенин, кандай мындай кошулмалар менен жасалган тамактар канча жазылып атат, ошолорду карап мындай биресе аябай башкача карап койчу элем да. Анан бирок эмнегедир ошо бир ай мурун өзүмдү мындай эт кайнап жаткан ошо шорпо, үйдөгү эле баягы эт кошулган кыргыздын эле кадимки тамактары, бирок ошонун жытынан башталды. Жытын андан кийин өзүн жей албай калдым да. Азыркы тапта мен ушу эт жей албайм. Мен буга аябай кооптондум. Мен ойлодум да, ооруп жатып эми билбейбиз да. Мындай айтканда заманында жашап жатканда изилдейсиң, карайсың, медицина жактан кандай деп. Анан доктурга бардым, анализдерим таптаза. Эми сопсонун да, антип баш айланып, же болбосо жыгылып калып ооругудай деле мындай состояниеда эмесмин. Анан жөн эле табит жоголуп кеткен, бул эмне деп ойлодум да. Балким мен бир жабыркап жатамы деп. Анан баардыгы таптаза экен. Анан психологко бардым, сурадым бул кандай. Анткени доктур айтты да, мен күчүм жетпейт, мен сенин диагнозуңду билбейм. Ден соолугуңуз чыга эле бирок. Бул мен билбейм, бул сенин башыңда деп айтты да. Проблема сенин башыңда деп айтты. Анан мен ойлонуп коюнда муну сурайын деп психологко барып айттым, ушундай болду десем, ал айтат: сен өзүң чыгармачыл адамсың, балким сен жан дүйнөңө жакын алып койгондурсуң, ушул этти, мисалы жандыктарды сойгонуң, же болбосо бир кандайдыр бир кескин түрдө мындай бир аярлуу же бир башкача карап койгонсуң дейт да. Анан ошондон улам баягы сигнал кетип калган, сен мындай мээң ошол нерсени кабыл алды, өзү эле мындай организмиң этти жоготпой койду. Бул деле мындай нормалдуу эле көрүнүш, буга эч кабатырланба дейт да. Анан мен эми мындайча айтканда, эгерде өзүңдүн жан дүйнөң, эгерде өзүңдүн табитиң болгон турган турпатың ошол нерсеге ыкталбаса, анда мындай тескери мындай жүрүүнүн кажети жок деп ойлойм да. Бар нерсеңди кабыл алып, мисалы жебей калдың, жебей калдың, мен эми аябай мындай
бир нерседен трагедия же улуттуу жаман нерселерди көргөндө эт тазыктарсыз жашоо кандай болот? Ошондо жалаң жашылча жер жемиштер менен деп. Азыр мен ошо жашылча жер жемиштер, сүт азыктарын, балыктын кээ бир түрлөрүн жейм, бардыгын эмес. Козугарын жей алат экенмин. Ошону байкадым да, мен башында ойлодум. Ушундай мындай эми балким билбейбиз да, балким ушундай оорудур өлүп калам го деп мындай. Эми Кудай сактасын, бирок бирок мындай кандай десем, өлүмгө деле мен анчейин мисалы жаман карабайм да. Мисалы кээ бирөө өлөт го, ушунчалык талпын баягы чубага жүйү же болбосо дагы бир башка чыгаан адамдар өтүп кеткенден кийин мен ушунчалык мындай ойлоносуң да, бул турмушта билтейген аалымдар кетип атса сен кимсиң мындай айтканда депчи. Анан ага деле анчейин мындай жаман мындай карабайм да, коркуу эмес болгону баягы эми бар нерсени кабыл алуу менен карайм да. Анан бирок эмнегедир табитим ошого туура келип калды да. Өзү этти каалаган жок, өзүм ушундай нерсеге келип калдым. Кандай жаңы ырдап чыкканда ошондо сиз канча жаш толуп калас анда деген канча жашта дегенде канча килограмм болуп калас? 47, 46. Мен негизи арып жүргөн жакчу э. Мен ар дайым 49 килограммдан ашчу эмесмин. Анан азыркы анан кийин мен биринчи балам боюнда болгондо мен 65-67 килограммга чейин толдум. Боюмда бар кезде. Анан кийин аябай жаман сездим. Чындыгында мындай арык чырай көпөлөктөй болуп жүргөн кыз анан бир күнү туруп туруп эле балчайган болуп кетсең аябай жаман, мындай өзүң үчүн кызыктай болот экен. Эми бирок бул деле табият да, баягы баланы берип аткандан кийин Кудайым сага деле ошондой оор нерсе бериши мүмкүн экен. Эми бул ал нерсе өтүмдүү да, өтөт, келет, кетет. Ага деле мейли дедим. Анан кызымда анчейин толгон жокмун. Анан акыркы учурларда ошо 54-55 килограмм болуп калгам. Анан ошондон тарта ошо жакынкы таптарда да, бул бир ай болуп калды. Ошо эттен кийин азыр бир 50-51 килограмм болуп калдым. Мен айтпайм аябай жаман болуп барыктап кеттим же жаман болуп калдым, жок. Тескерисинче мен өзүмдү аябай жакшы сезип жатам. Мисалы шалдырап же болбосо мындай жаман сезбейм да, жакшы. Социалдык тармакта тармактагы баракчаларыңызга негизи узун-узун постторду, ар кыл темадагы постторду жазып калас. Алардын бири карантин бизди эмнеге үйрөттү деген. Негизи эле карантинде баарыбыз тең үйдө отуруп калдык. Сизде кандай өттү карантин? Мен оюмча постко токтолсок. Мисалы мен оюмча карантин көп адамдарды эми ар кандай, ар бир адамдын жагдайы ар башка да, ар нерсеге үйрөттү деп ойлойм. Бирок менде карантинде отурганда анчейин мындай бир жаман нерсе болдум деп айта албайм да. Анткени бала бакыра менен, балким менин күнүм ошондой, ошол убакка туш келгендер, анан бала бакыра менен эле жөнөкөй эле өттү да, баардык эле үй бүлөлүү айымдардай. Бирок ошо байкашымча негизи эле дүйнө жүзүндөгү элдердин көбү мындай бир башкача бир күндөрдү өткөргөндөй болуп калды да. Өтө деле трагедия деп айтпаш керек бул нерсени. Трагедия деле эмес, мындан оор күндөрдү өткөн да ата бабаларыбыз. Мисалы үркүндү өткөн, же болбосо согушту өткөн далай, көп эле нерсени өткөргөн. Эми биз деле өткөрүп коюшубуз керек. Анча мынча кыйынчылыктар болот, андайларды жеңип коюш керек, көздү жумуп коюш керек кээ бир жерлерге. Кээ бир жерлерге көзүңдү тасырайтып, моюнду ачып демилгелеп дебейм, ар кандай да. Эми мен үчүн ошол баардык болгон күндөр эми трагедия же жаман нерсе деп айта албайм, баштан өткөрүп атабыз. Бирок ошол карантинде сиз дагы ооруп айыкканыңызды билебиз э. Азыр деген экинчи толкун башталат деген сыяктуу дагы кептер айтылып атпайбы? Анан иммунитетиңизди кантип чыңдап атасыз? Чынын айтсам ооруганда аябай жаман оорудум мен. Негизи ар бир адам ар башкача көтөрөт экен. Иммунитети күчтүүлөр оорубай деле коет экен. Мен ошону байкадым. Анткени көп адамдардан байкадым. Мен билем да ал адамдар кандай жакшы тамактанат же жакшы жүрөт же спорт менен эми кандайдыр бир өзүнүн эле гени күчтүү болгон адамдарды билем, алар ооруган деле жок. Мисалы кээ бир адамдар 1-2 күн оорудум. Мисалы мен аябай катуу оорудум. Балким менин иммунитетим жакшы эмеспи же балким мен үчүн оор болдубу билбейм. Мен 2 жума бою оорудум. Анын
айыктым, Кудайга шүгүр, баары жакшы. Азыркы келеркиси кандай болот билбейм. Эми айтып атышат, бир гана Кудайдын колундабыз деп ойлойм. Кудай берем десе берет, алам десе алат. Бул эми биздин көз каранды эмес деп ойлойм да. Канчалык адам баласы жулунбасын, жутунбасын, бирок баары бир Кудайдын кудурети бир гана өзүндө да. Карантинде көп эле жылдыздар бийликти сындап келе жаткан шайлоодо негизи эле жалпы сынан үгүт иштерине катышпайбыз деген ар кандай өзүнүн курч сөздөрүн айтты да. Бирок анткени менен учурда негизи азыркы учурда анын баары унутта калгандай, ар ким ар кайсы партиянын үгүт иштерине катышып эле атышат. Мисалы ошол эле социалдык тармактагы баракчалардан колдоп дегендей, сиз кайсы партиянын үгүт иштерине катышып атасыз? Сунуш болду. Мага негизи сунуш болгон эмес. Мен өтө мындай өтө ушундай политикага мындай улуттуу караган жарандардан эмесмин го дейм. Эми бул жерде ар кимдин өзүнүн табити жана ар кимдин өзүнүн тандоосу бар да. Мисалы менде ал мен бул нерсеге мындай ар кимдин өзүнө жараша, ар ким кандай болсо өзүнө жараша тандайт деп жүрөм да. Мындай менин жообум азырынча мен эч кандай партияны колдомокмун деп айта албайм. Билбейм бул суроого кантип жооп беришти. Саясатка деле кызыкпайсыз? Негизи саясатка аябай кызыккан адамдардан эмесмин, жок. Сунуш түшсө үгүт иштерине катышат белесиз? Билбейм, аны деле ойлонмокмун, анткени адамдын өзүнүн позициясы болуш керек да. Менин балким көңүлүмө жаккан нерсе жоктур. Мен балким ошол адамдардын катарындамын. Мыкты. Негизи эле башкача айым экенсиз. Башкача айым экениңизди сиздин көрөрмандарыңыз, көрүүчүлөр баары эле билет. Биз дагы билебиз албетте. Жакшы. Кетип болгон чыгармачылыкка бурсак, соңку учурда негизи кавер аткарып социалдык тармактагы баракчаңызга жүктөп каласыз. Анан дагы бул жакта Бексултан Ашымбеков деген мырза менен да биргеликте аткарган ырыңыздар бар. Анан мындай дуэт болуп чыгуу планда барбы? Аткаралы деп турабыз. Негизи чыгармачылыкта баягы оңой айтып коюу мүмкүн эмес да. Бул дагы бир далай эмгекти талап кылып иштелип, баягы ийнине келип мындай анан чыкчу нерсе да. Ошон үчүн ошо келечекте планыбыз бар. Ойноп аткарып коебуз. Эми ал гитара ойнойт, мен ырдайм дегендей. Анан бирок жакшы бир чыгармаларды тартууласам деген оюм да бар. Эми ырларым бар да, көп эле ырларым бар, жазыла элек канчасы. Мыкты. Азыр болсо жагымдуу бир сиздин аткарууңуздагы жандуун менен бир чыгармага кезекти берели. Бир саундтрек аткарып берейин э? Сонун болду. Пустой дом кинотасмасына жазылган адаштымды. Жашоо деген сандык экен, сандыкты ачасың сен үмүт менен. Жашоодун ар түрдүү кырдалын мен бүгүн сага айтып берем. Ичтен сызып сыртыман гүлөмүн. Эмне себептен өзгөрүлдү өмүрүм? Жүрөгүм сыздап ыйлады, айтчы эмнеден жаңылдым? Эмнеден адаштым? Эмнеден жаңылдым? Жүрөгүм сыздап ыйлады, күткөнүмдөй болбой калды. Эмнеден адаштым? Эмнеден жаңылдым? Өнүңүзгө береке, ыраазычылык, мыкты. Каныкей айым, негизи эле шоу чөйрөсүндөгү көптөгөн ырчылар бир гана биздин кыргыздын сахнасын эмес, биздин гана эмес, негизи чет элдик сахнаны да багындырууну кыялданышат.
Анан негизи ошо чет элдик сактаны багындыруу, ал жакта ырдоо канекей айындын колунан келет деп сиздин талантыңызды сыйлагандар да көп, ушундай да кептер бар. Бирок ал нерсени сиз өзүңүз каалабагандай тоюлат да, мага мындай кызыгууңуз жокту, же кандай? Эми кандай десем, ал үчүн баа сени көтөрмөлөп артыңдан мындай сүрөгөн бир чоң күч керек да. Бул үчүн команда, бул үчүн сен маэстро болуш керек, бул үчүн сенин жан дүйнөңдү толтуруп сени алдыга жетелей турган бир инсан болуш керек. А менде вот такай айтышат, бирок мен чыгармачыл адаммын да. Мен мисалы мен жаратуучумун. Мага айтат мисалы ушундай чыгарма болсо деп, эгер да айтса, мен ошону жазала турган адаммын да. А бирок силер айткандай чоң мындай дүйнөлүк сахнага аттанышы үчүн мунун артында чоң иш бар да, план, иш, жетекчилик дегендей. Анан менде ал нерсе азыр жок. Бирок кыялыңызда бар. Бирок албетте мындай да, көздүү мончок жерде калбайт дейт. Мисалы таланты бар адам, же болбосо далалаты бар адам ал эч качан багы жерде калбайт да. Албетте убакыт сааты келер, балким ал күндөр деле келер, ким билсин. Эгерде сунуш болсо, мен сөзсүз түрдө даярмын. Мындай кандай десем, баягы жоопкерчиликтүү солдат катары чыгармачылык деген менен бул дагы аябай оор түйшүк да. Мисалы анын да өзүнүн аябай оор күндөрү бар, турмушу бар. Ал менин башыман өткөн да мен билем. Анткени чыгармачылыгым башында эле байкагам да аябай оор нерсе экенин. Азырынча мен албетте үй бүлөлүү болуп мындай бир кандай десем, бир нуктан чыга элек кезим да. Бирок эгерде келечекте албетте балдар деле чоңоет, өмүр бою мындай калып калбайбыз дегендей, жакшы күндөр келсе сөзсүз ырдаса, сөзсүз мындай айтканда жарса болот. Бул нерсе колдон келет. Айтарым, буга далалат болуш керек. Буга анан эң негизгиси ошого алдыга сүрөгөн мындай аздектей турган адамың болуш керек. Ошентип жооп бермекмин. Жакшы. Сиз дагы көрүп калсаңыз керек, же өзүңүздүн инстаграмыңызга да жүктөдүңүз беле, кичинекей Мадина деген блогер кыз, кичинекей Мадина. Сизди туура бырдап менен кийин өзүнүн инстаграм баракчасына жүктөгөнү, негизи эле сизди туурап же болбосо сизди пародия кылгандарды кандай кабыл аласыз? Аябай жакшы кабыл алам. Каныкейлерди. Мисалы мен аябай жакшы кабыл алам. Бул өзүнчө феномен деп ойлойм. Анткени мен эгерде ошо тарых бетинде ушундай нерселерди жарата алсам, эл туурагыдай, эл ошону сөз кылгыдай, айта тургудай, анда мен бир нерсе жараткам деп ойлойм. Мен жакшы ийгилик жараткам. Ошону башкалар туураса, бул эң сонун. Мен мындай эч жаман кабылдабайм, тескеринче. Аябай билбейм, мага аябай кызыктай, анан аябай жагымдуу көрүнгөн ошол видео жана кичинекей Мадина деген кыз. Туура эле кабыл алам. Аябай жакшы кабыл алам. Бул эң сонун деп ойлойм. Анткени дүйнө жүзүндө Чарли Чаплинди туурабаган адам жок да. Мисалы Мерлин Монро, ошол эле биздин замандаштарыбыз, э мисалы Киркоров, Өңдү Басков, баарын эле туурашат го. Бул мындай, бул жөнөкөй айтканда бул кандай десем, аябай сонун нерсе деп ойлойм. Эл эмне дейт деген сөзгө мына ушундай түшүнүктөн чыга албай ага байланып калгандар арабызда көп, э? Элдин сөзү менен болуп, элдин сөзүнөн коркуп да жада калса өзүн таппай жүргөндөр да бар да. Мисалы өзүнүн эле образын, өзүнүн стилин таппагандар бар эл эмне дейт депчи. Бирок сиз негизи андай ойлордон алыссыз, элдин ою менен эсептешпейсиз. Мен ошондой өзүмдүн бир мүнөзүм бар кичинекей кезимден. Жок, эми бул жерде мындай караш керек да. Эл эмне дейт деп жашаган адамдын өзү мындай ойлонуш керек. Ал эч качан ага эл кийин ошол мындай суугатчы катары огородун суугарып бербейт да, же болбосо жашоосуна төшөк салып бербейт да келип. Эл эмне дейт деп, менин оюмча бул аябай жаңылган нерсе да. Бул турмушта эл эмне дейт эмес, көз көрбөй, кулак укпай эле коюш керек деп ойлойм да ушундай нерселерди. Сиз такыр көңүл бурбайсыз?
эми такыр деп айтпайм, болот ошондо угасың, угуп, балким кандайдыр бир мезгилде кандайдыр бир пайызы балким дейсиң, бирок мен өтө баягы элем не дейт деп жашоодон алысмын. Эл үчүн эмес, адам өзү үчүн жашаш керек. Өзүңдөн башка сени эч ким аздык деп сүйбөйт. А балдарыңызга кандай тарбия бересиз? Балдарымдын эркин болушун каалайм. Мисалы мен балдарыма элдин балдары мындай болуп атат, элдин балдары мынтип кийинет экен, биз да ошондой болушубуз керек деп стандарт нерселерди кылгым келбейт. Кандай болсо ошондой, мындай бул эми характер деп ойлойм да, ал мен тарбиялагандан эмес, ар бир бала өзүнүн табити, өзүнүн мындай характери менен төрөлөт да. Менин балдарым чынын айтсам мындай эркинирээк да, мындай оюн ачык айтат. Балким характер ушундай, негизи алар кичик да азырынча, бирок келечекте колдон келишинче алар өзүлөрүнүн жашоосунун маңызын таап кетсе экен деп ошого аракет кылмакмын да. Жакшы. Азыр болсо, кайрадан эле сизден бир дагы жагымдуу чыгарма болсун. Мен кайсы чыгарманы сурап атат элем эфирден сырткары? Жүрөк сизди айтты, аябай сураңыз да. Же болсо андан башка чыгарманы деле аткарсаңыз болот. Азыр көңүлүңүзгө жаккан, азыр кайсы? Жүрөк сизди айтты, көбү ошо жүрөк сизди айтты, аздык деп болушкан. Негизи жакшы көрүшөт экен адамдардын баары. Өзүңүзгө да жагабы ал чыгарма? Эми ал мурун биринчи чыккан чыгармаларымдын бири, бирок жагабы? Ошо чыгарманы аткарабыз анда. Не себептен, не себептен бактылуу күн бузулат? Туталанам, туталанам, көзүмдөн жаш сызылат. Бакыт кушу, бакыт кушу учуп кетти колумдан. Ала кетти, ала кетти сүйүү отун кокустан. Жүрөксиздай, жүрөксиздай өткөн күндү эстесем. Таттуу күндөр, таттуу күндөр кетпей койду эсимден. Издем күттөм, издем күттөм сүйүүмдү мен алыста. Бирок сүйүү, бирок сүйүү менден качат алыста. Сонун аткаруу болду. Кайрадан эле мен сизден бул чыгарманы угуп отуруп карачаң. Ошол чыгарманы уккум келип атат. Карачам да келди. Сиз болсо анткени кыска эле ырдап берип коюп атасыз. Убагында аябай убак карачамдагы аябай. Ошо убагында аябай хит болгон, аябай популярдуу бир. Каргалар карананга кол шилтеп конбойт. Карачам конгон жайга кимдер гана корголобойт. Айрылышка жол калган аргасызга арналган. Жаралар көп, жаралар көп, айыпсыз армандар төп. Жаралар көп, жаргычтан көп, жерине сыздаган. Жаралар көп, жаргычтан көп, айыпсыз армандар төп. Айыпсыз армандар төп. Ыраазычылык, баракелде, өнүңүзгө берекет. Рахмат. Мен ушул берүүдөлүмдү эс алып калдым десем болот. Азыр болсо кыска нуска суроолорго кезекти берели, мен сизге кыска суроолорду берем, сизден дагы нуска нуска жоопторго болот. Даярсызбы? Баштай берели. Өзүңүз менен өзүңүз сүйлөшкөн учур болобу? Сөзсүз. Өзүңүздү идеалдуумун деп эсептейсизби? Жок. Интернеттен көз каранды болуп калуудан коркпойсузбу? Жок. Тикток тартасызбы? Мен аны билбейм ошону. Ошону билбейм. Мен көп көрөм, бирок кантип колдонот же эмне кылат экенин билбейм.
Сулулук дүйнөнү сактайбы? Жок. Калп күлүп алып, жакшы көрүнгөн жакшыбы же бетке айтып жаман көрүнгөн жакшыбы? Бетке айтып желмогустай көрүнгөн жакшы. Сиз ошолордун катарындасыз. Бетке айтасыз. Ооба. Үйлөнү эркек башкарыш керекпи же тең укуктуулукпу? Тең укуктуулук деп ойлойм. Байлык же атактуулук. Эгер де кандай десем, экөө айкалышпайт бул эки нерсе. Байлык же кедейлик деп айтыш керек болчу, же болбосо атактуулук же атактуулук эмес. Эми бул жерден экөө тең эмес деп айтмакмын. Атактуулук да байлык да эмес, э? Такалуу бут кийим же такасыз бут кийим эми окшоштубу? Такасыз бут кийим. Мыкты. Кыска нуска суроолор болду. Азыр болсо адаттагыдай эле биздин ушул бийиктикте берүүсүндө биздин ар бир келген конокторубуз менен ойнойбуз деген эмес. Алдыда сизди дагы кызыктуу бир оюн күтүп турат. Мында болсо биз сиздин аткарууңуздагы эле чыгармаларды атайын биз болсо монтаж менен жасап койгонбуз, тез-тез ылдамдатып, ал чыгармаларды мен сизге азыр коюп берем. Сиз болсо кайсыл чыгарма экенин табышыңыз керек болот. Даярсызбы? Даярмын. Ачын хе хе деген бар кой берги мен кой берги мени кайгы или капалыктын жарычысы ошолор болду. Ооба, мыкты ошол чыгарма болду. Азаматсыз кийинки чыгармага кезекти берели. Болду. Ооба, дагы бир жолу көрөйүн. Bu daha bir koyayım ba. Daha bir bilmeye almadım da daha. Hayır, aslında kaldı da. Yaşı oynasız. Her oyunda kalır. Cüzüksüz de etmeyiz mi? Yok. Yani. Курчак, курчак. Ооба, курчак, курчак, курчактарга барам. Мыкты, соңку чыгарма. Эмес пе? Ары бир күн дүн ахканда. Кайсыр болду экен? Садагам чыгармабыз. Негедир кайрыктары жанагы немеге окшоп кетти заман чыгармасы. Жакшы, бирок мыкты оюн болду негизи. Рахмат. Жакшы. Азыр болсо бизде ушул бийиктикте берүүсүндө адатка айланып калган ар бир коногубуз, келген коногубуз өзүнүн эч кимге айтпаган сырын биздин берүүгө калтырат. Ошондой барбы? Ооба. Кайсы сырыңызды айта билесиз? Кандай сыр болгон дегенде эч кимге айтпасаң ал сырыңды бизге айтышыңыз керек болот. Мисалы мен мурун билбей жүрүп анан кийин мындай түшүнгөн нерсем болсо деле болот да, э? Ооба. Мен мисалы бул нерсени байкадым да жашоодончу. Мен бала кезде мисалы ата энем ажырашып кетсе мен үчүн аябай жаман мындай оор жоготуудай болгон да. Мисалы мен баламын да билбейм да алар эмне үчүн ушундай жолго барды, сактап калса болбойт беле деген баягы үй бүлөнүн биз билбейбиз да, балабыз да, ошол нерсе мени аябай ойлондурчу. А мен биресе атамды жаман көрүп, биресе апамды жаман көрүп аябай мындай жаман карар элем да. Бирок кийин турмуш кургандан кийин өзүм көргөндө мисалы ошо жашоо деген
жашоганда экен, балалуу болгонда экен, кызматта болуу, келин болуу деген мында экен, ошол нерсени өз көзүм менен, өз жон терим менен тарткандан кийин, көргөндөн кийин ошондо апам даярай аядым да, мисалы апам айттым да, мисалы апа, мама дейм де, мама мен аябай сизди түшүндүм. Бай кыйын турбайбы депчи. Менде ошол нерсе болду да, мисалы эгерде биз мындай экенбиз да адамдар. Көз менен көрүп, өз жон терим менен тартпагандан кийин башка бирөөгө сөз айтып же сын айтып коюу аябай оңой экен да, мисалы. Анткени сен ал жашоо менен жашаган эмессиң. Баягы ооздун желин аябай сүйлөп-сүйлөп кала берет экен мисалы, чындыгында өз жон терим менен үй бүлө куруп же болбосо өз жон терим менен ошол ситуацияны башыңан өткөргөндө ошондо билет экен да адам. Менде ошол мен аябай ошол нерсеге жаман карачу элем да, апам менен атамдын ажырашуусу бул кандай, эмнеге деп мындай. Эми биздин бала кезде бардык нерсе идеалдуудай сезебиз, анан идеалдашпаган нерсе эмнеге болуп калды деп жаман көрөр элем. Бирок мен өзүмдүн түшүнүгүм пайда болду да, анткени аял затына болгон сый урмат, негизи аял зат деген эмне, же болбосо эне деген эмне, бул башкача да. Биз аны айтуу кыйын да, мисалы башка бирөөлөр сын айтып кое берет, а бирок өзүлөрү ошону башынан өткөрүп төрөп көрбөгөндөн кийин, же болбосо ошондой жагдайда жашап көрбөгөндөн эч качан эме кыла албайт да. Баягы башы оорубайт жана оорубусу да келбейт да. Өз жөн терминин сезип көрүш керек э. Адам менин оюмча ушул мен байкаганым ошол, ошону айтмакмын да, мисалы эгерде ошо сын айтуудан алыс болот элем да. Канекей, мынакей учурдагы бийиктикке негизи жетүү үчүн бир топ жолду басып өттүңүз э, бул жолдогу сиз үчүн эң оор эмне болду? Жоготконуңуз жана тапканыңыз? Мен оор жоготуум бул мен ошо атам деп ойлойм да. Атам мисалы эми ар бир эле адамга жакын адамын жоготуу бул эң оор. Башка нерсе мындай эч нерсе жакын турбайт деп ойлойм да, байлыгың деле, бийлигиң деле. Бирок жакын адамды жоготкондо, же болбосо аябай баягындай мисалы да, эми Кудайым айтат го, жакындардан айырбасын деп, ошол нерсе жаман да. Анан жоготууда ошо мен эң жоготконум ушу атам деп ойлойм. Анан андай бир олуттуу бир нерсе жоготтум дебейм, мисалы чыгармачылык бийиктик жолдо жоготконум балким болушу мүмкүн ден соолук. Анткени ден соолук жашоодогу мындай эң талашсыз жана эч качан кайталангыс нерсе да. Мисалы эмнеге чыгармачылык? Анткени чыгармачылыкта негизи бийиктик деп атпайсызбы, бийиктиктеги жолдо адамдарга аябай өтө кыйын. Бийик жерде турган адамга ар кандай сөздөр айтылат, эми ар кандай октор жаалат, мисалы көздөр канча карашат, ошондой нерсени көтөрө билүү бул аябай кыйын да. Бийиктик жолдо адамдын, ошон үчүн айтат да, адамга адам болуп калуу эң оор деген ошол да. Көз же болбосо бийиктеги адамга баары жакшы сөз сүйлөй берет, баары кол чаба берет, күл берет, ошондой нерсени көрүп атып деле бийиктеп баягы башка нерселерди тумандап көзү көрбөй калгандар деле болот да. Ошол нерсени айтам да. То есть бул жерде бир эле жаман нерсе мындай, баягы адам ден соолукка деле кирет, өзүн өзү аябай мынтип сезип атып такыр өзүн таппай да калышы мүмкүн, же болбосо жоготуп коюшу мүмкүн, же болбосо аябай жаман депрессия, же болбосо башка нерселерден улам түн уйкусун жоготуп коюшу мүмкүн. Сизде ошондой учур болгон демек? Албетте, бийиктикте жүргөн адамдын мындай ооматты көтөрө билүү дагы бул эң чоң жоопкерчилик жана эң чоң абдан татаал жол деп ойлойм. Аны баардыгы сезе билбейт, анткени сүйлөп коюш оңой, чет жакта туруп жөн эле сүйлөп коюш ал оңой, баарынын колунан келет, баарына жараша берет. Ал эми чыгармачылыкта же бийиктикте же кандай мындай негизи эле адамга адам болуу аябай кыйын да. Баардыгына ошону сактай билүү. Тапканыңыз? Тапканым бул менин ар дайым эле айтып келем, эң биринчи тапканым, чыгармачылыктагы тапканым бул менин жан дүйнөмөн жаралган ырларым. Эч ким талаша албайт аны, анткени ал менин жан дүйнөмөн, менин оюман чыккан, менин көзүмөн, менин сөзүмөн чыккан.
жан дүйнөмүн, жүрөгүмүн чыккан ырлар. Анын албетте бала, баланы Кудай деле ошо аздиктесин, карасын деп берет. Ошо баланы бергенден кийин, бирок бала берди деп эле жатып калбаш керек. Баланы дагы татыктуу тарбиялаш керек деп ойлойм да. Анда эмнеге сен энесиң, анда эмнеге сен атасың? Бала берди, баланы дагы туура тарбиялап, ошону эми аябай көкөлөтүп эмес, баягы адамдардын катарына, эл катары жакшы жолдо басып кетсин, өз жолун таап кетсин деп ошол нерсеге биз да чыгарып, биз да милдеттүүбүз. Бул жерде эми айткым келет, Кудай бизди ошол ата энелик парызга байлайт деп ойлойм да. Тапканым ошо балдарым, эң жакын, эң жакшы көргөн адамдарым. Ошон деп ойлойм, калгандары баардыгы келет, кетет. Үйүң деле үй эмес, жайың деле жай эмес, унааң деле унаа эмес. Мунун баары өтөт кетет. Мен байлыкка же болбосо бийликке, бир кандайдыр нерсеге же болбосо үй жай оокатка байланган адам эмесмин. Мен өзүмдү эң ошо эң чоң нерсем тапкан. Мен өзүмдү эркин сезгим, мен эркин болгум келет, эркиндигим да. Эч нерсеге байланбаш керек бул турмушта деп ойлойм. Ооба. Мисалы, карьера же болбосо үй бүлө деген да суроо болот го. Карьера же үй бүлө деген сыяктуучу. Сизде болсо биз бул жерде көрүүчүлөрүңүз дагы билет, үй бүлөнү биринчи орунга коесуз. Турмуш кургандан кийин дагы ошол чыгармачылык биринчи орунга үй бүлөнү койдуңуз окшойт. Балдарды буттан тургузуп, алар чоңоюп, өз алдынча болуп калгандан кийин, андан кийин мурдагыдай бир өзгөчө бир ушундай ырлар жасалса керек. Бирок бул жерде дагы өтө мындай мындай карманып албаш керек деп ойлойм да. Мисалы үй бүлө деп ал үй бүлө деген бул кандай десем, балдарың деле чоңоет. Бул сүйүү сыяктуу да үй бүлө. Сүйүү деген ал эч качан түбөлүк эмес деп ойлойм. Сүйүү бул утурумдук нерсе. Мисалы айтайын силерге, сүйүү дегеним мисалы балаңды ушунчалык сүйүүсүң. Бирок өмүр бою балаңды мынтип бооруңа кысып өтө албайсың да. Бала деген төрөлгөндөгү бооруңа кыскан менен жылдар өткөн сайын ал килтейген адам болот да, чоң адам болот да. Анын ал өз алдынча кетет да. Анын сыңарындай сүйүү деле ушундой да. Бул мисалы балаңды бооруңа кыстың, бирок кепилдик жок. Айтайын дегеним, сүйүү өзүн актабайт да. Бул мисалы утурумдук нерсе, азыркы убактагы нерсе. Мисалы биз баланы бир кандайдыр бир деңгээлге чейин жеткиргенге чейин, а кийин ал өз алдынча болуп кетет. Анын сыңарындай бул жерде өтө бир байлануунун кереги жок деп ойлойм да. Мен айтмакмын, ар бир нерседе эркиндүүлүк керек деп ойлойм. Эркиндүүлүк, чыгармачылыкта дагы эркиндик керек, үй бүлөдө дагы. То есть бир эле ошол балам деп аны карманып алып отуруп албашың керек деп ойлойм да. Ал убакыт келет, балаңды дагы сен мындай канатына канат кош канат байлап берип учурушуң керек дейм да. Мыкты. Алдыда дагы кандай бийиктиктерди багындыруу планыңызда бар? Ошол нерсеге аябай такай таң калам. Адамдар айта берет го, ой мен анан мондай чал болом, анан кемпир болом, анан мен моундай укмуш болом, анан мен мындай сарайда жашайм. Жок, мен антип ойлобойм. Антип эме бийиктикте ким бар, ким жок. Бийиктикке жетеби адам өзү? Адам жетпей деле ошо жапыз жерде эле өлүп калышы мүмкүн. Же болбосо бийиктиктен ашып Кудайдын жолунда өлүп калышы мүмкүн. Ар кандай да бул жерде эмнени айткым келет? Келечекте ким бар, ким жок. Эч ким бизге эч нерсе кепилдик бере албайт. Ошондуктан азыркы бар турмушубузда, бар болгон мүнөзүбүздө мындай учур мезгилде бар болуп аткан нерсе менен болушубуз керек деп ойлойм. Анан келечекте мен ойрондоп кетем деген ал туура эмес. Бул эми туура эместен да мен ошентип ойлойм, башкалар эмес. Мен өзүм үчүн айткым келет, келечекте ким бар, ким жок. Бир гана жакшы нерселерден үмүтүбүздү үзбөй, жакшы нерселерге багынышыбыз керек, убактыбызды багытташыбыз керек. Анча дагы мен эң соңку суроону берейин, бирок убакыт келип калыптыр. Канекей айындан дагы ыр артынан ыр качан жаралат? Баягыдай бир өзгөчө, уникалдуу бир эми мезгил келсин деп ойлойм. Анткени ар бир нерсенин өзүнүн убакыт сааты бар. Ал мисалы
оңой эмес да айтып коюш, мен эртең укмуш чыгарма чыгарам, жок, чыгарма жылдап жаралат. Мен ушундай ырларым бар, биринчи саптары жазылган, бирок азыркыга чейин ошол бүт эле ырларым толтура. Анткени аягын таба элек мен. Бул деген башталышы бар, бирок аягына бүт элек деген нерселер бар да, ошол нерселерди убактым келип, көзүм көрүп, качан түшүнгөндө балким даяр болоттур. Ошону мен да күтүп жүрүм да. Бирок убакыт сааты келет деп ойлойм. Убакыт керек. Баары жакшы болот, күткүлө. Буйрса. Жакшы нерселер дагы келет деп ойлойм да. Ооба, буйрса. Каныкей, сизге болсо чоң ыраазычылык, бир жакшы маек болду. Сиз дагы бир өзгөчө адамсыз. Сиз менен маектешүү мен үчүн кызык болду, мен үчүн жагымдуу болду. Сизге болсо ыраазычылык. Рахмат, сиздерге да рахмат. Мага да аябай кызык болду. Негизи жай турмушта, жайчылыкта, жакшы күндөрдө көрүшкүм келет. Бардыгы жакшы болсун деп айткым келет. Ооба. Дагы бир ирет ыраазычылык. Ал эми Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, сиздер түз алып берүүнү көрдүңүздөр. Азыр түз алып берүү болду. Бийиктикте берүүсү. Бул берүүдө негизи өз тармагында бийиктиктерди багындырган инсандар менен маектешебиз албетте. Бүгүн дагы бир жакшы маек болду. Маектерибизде Каныкей айым болду. Дагы кайсы коноктордун келишин каалайсыздар? Сөзсүз түрдө комментарийге жазып койсоңуздар болот. Себеп дегенде мына ушул эле азыркы түз алып берүү биздин Супер ТВ YouTube каналына жүктөлөт. Ал эми мына алдагы 40-45 мүнөт ичи сиздердин кызматыңыздарда мен Айжан Урманбетова болдум. Жакшы күндөрдө гана жолугалы.